Жолдошумдун сүйүктүү тамагы бизде мясо по-казахски деп коет. Сиздерде эмне дейт? Комментарийге жаза кетиңиз. Сөөктүү этти кайнатып, көбүгү чыккан тазалап турабыз. Андан соң пияз, сабиз, сельдерей салып, жай отто дагы кайнатабыз. Галина бланка, лавровый лист салып, 2 саатча кайнатабыз. Жай отто ага чейин камырын даярдайбыз. Бир жумурткага туз салып, катуу камыр жууруп, 10 мүнөткө тындырып коебуз. Андан соң дагы бир илеп, дагы 10 мүнөткө тындырып, андан соң уже камырды жука кылып жайып, видеодогудай кылып кесип алабыз. Даяр болгон шорпобуздан пияз, сабиздерин алып коебуз. Алар уже бизге керек болбойт. Этибизди да алып, татына жараша туз салып, камырды бышырып алабыз. Камырыбыз бышканга чейин этти камырдын өлчөмүндөй кылып, бир кыла размерде кесип алабыз. Биз азчылык болгон үчүн бир эле жумурткага кылдым. Если силер көбүрөөк болсоңуздар, 2-3 жумурткага камыр кылсаңыз кеңири жетет. Жаш карыга бирдей жага турган даамдуу тамагыбыз даяр. Рецепт жаккан болсо сактап алып, катталганды унутпаңыз.